Çoğun adam okşayt ha ya. Ал жакта эмне дейт? Бул азыр ошо 11-12 чыгымдарга таанып калат Айбек. Бул мавзолей, эски мавзолей менен ушул менен таандык. Эсиги көрүп аткан ошол да бир. Олар Бул сөктөр да ушуга таандык да? Бул сөктөр деле бүт Сараканик дооруна таандык. Булар аттуу баштуу адамдардын немелери окшойт да, мына өз-өзүнчө болгон. Аттуу баштуу дей мавзолей. Ошол болушу мүмкүн да, анткени ошол учурдагы семейный склепта деп айтылып калат. Бул жакта аттуу баштуулар ошол жакта, бул жакта мындай рядовой. Казып аткан жигиттин аты жөнү ким? Денис Сорокин. Ошо бул немеден келген, Казакстандан, ошо Митсай организациядан. Бул өзү Казакстан академиядан келди. Жок, азыр бул жакта Митсай менен чогуу биргеликте иш жүрүп атпайбы? Ошо Международный институт Самаркандда жайгашкан ошол проекттер менен негизинде ошо Кыргызстан Митсай менен ошо Илимдер академиясы менен Митсай менен чогуу биргеликте. Бул өкүлү да, Жакып ала Казакстандан, Денис. Бер Жакып мырза бул өкөтөңбү? Ооба, алар ошо Митсайдын өкүлү болуп келет. Международный организация болуп атат да бул жакта. Митсай деген кандай чечмелер эле? Международный институт центральный археологический. Ишledим. Ошондой да. Бул эркек кишинин чогуу, айыл кишинин. Эркек кишиники окшойт. Азыр ачып көргөндө көрүнөбүз. Жарым эле гана ачып атат да. Мунау чоң сөөгүн, Бул да чоң кишиники да, бир 35-40 жашка. Мына ортодо дагы, казылып турган жерде бул жерде дагы сөök бар да? Жок, казылдан сөök чыга элек ошол жактан. Казылып баратат да? Топурагын өңүтүүсү да башка жерде ошо казылып мурда бир коюлган. Бул жактардан чыккан жокпу? Бул жактардан чыккан жок. Бул жактан чыккан жок, бул жагынан эле чыккан. Мен кече өткөндө Эмолотун Эмин мырзага дагы сурайдым да. Бул эртең жарылып кеткенине ким кепил болот? Эгер мына канализацияны берге койсо. Мына мунаранын түбүндө 6-7 метр болуп атат. Канализациянын түбүнө азыр ошо таза сууну коюп аткан түтүкчөлөрдү айтып атат бир. Алар кепилдик берип атат да, бир 50 жылга неме депчи, срок годности ошого түтүкчөлөрү да бир башкача ошого азыркы бүт немелери менен байланыштуу, заманбап технологиялар менен байланыштуу деп. Ошо таза суунун өкүлдөрү ошентип айтты да. Ал жагын уже таза суунун өкүлдөрү буга чейин коёрдун алдында да алар да билген да, ушундай болор экенин, бирок алар да кепилдик берди. Азыр мына жерде ашып барса 8 метр болуп калат. 8-10 метр деп коет. 10 метр болуп. 10 метр. Эгер бул жерден бир жарык кетсе, мунарабыз деле бир азыр 14 сантиметр кыйшайган деп өзүңөр. Бирок ал фокустук болуш үчүн эми мунун баары алдын ала каралган да. Бул проект жүрөрдүн алдында бир 2 жыл, 3 жыл жүргүзүлгөн да. Исследованиячы, эмне болот, эмне деген таасир этет дегендин баары алдын ала каралган нерсе да. Азыр эми бул жерден канча сөök чыгып атат азыр? 2 сөök чыгып атат. 2 сөök да? Мына ортоңкулардан дагы чыгабы? Чыгышы бул жак көрүп атпайсыңбы? Ал жагынан дагы бир аз чыгышы мүмкүн да, дагы бир аз казып көрөбүз. Ошол жак. Антиги Бровка жагында бул 3-секция менен 4-секциясынын ортосунда да ошол жагында да бир калган окшойт. Азыр Бровканы алган соң ал жагында да чыгышы мүмкүн да. Мынау азыр мына таштар кыналып турган бул таштар менен тиги таштар бирдейби? Ооба. Мунаранын астындагы пайда болот. Ооба. Породасы, бул азыркы го, бул реставрациядан соң бул уже башка, бул скальный породадагы таштар да, бул. Азыр эгер мунун азыр пайда алынган ушул чыгат да, ушу таштар. Тигил жак мазайлейди ошондой чыккан да, так эле ушундайлар. Бул таштар алып келип атпай, аны бул жакка азыр тийбей элебиз. Анткени жылыш керек да, дагы түндүк. Түгөлдү дагы 8 метрге чейин бар. Бул дагы белки Видухованын китебинде да ошол мавзолей казылганда да
ал жагында да берилет ушундай окшоштугучу. Aha. Мында кассаң баары кетет да. Мэрия көздөй болуп. İş gerek bu жаққа. Мэрия бул азыркы тети тротуар турбайбы, али жака чейин барышы мүмкүн да. Бирок азыр биз келечек каршылыгын каза албайбыз, анткени бул жакта анан бул жакта жергиликтүү администрация менен аларды да такташып, министрликтер менен да такташып керек да. Азыр эми ушунча балыктар чыгып аткандан кийин бул мындан бул жагына да ушундай балыктар чыгышы мүмкүнбү? Мүмкүн. Ооба. Биз азыр так айта албайбыз, анткени муну казып учурганда деле маселе чыгат экен деп ойлогон эмес да, анткени өзүнүн катмарларын иргилеп көргөндө ошо геофизика кылгандачы алдына таштап турганын көрсөтүлгөн, бирок ал таштар менен мазал экени деп аныктаган эмес да, бирок көрүнгөн таштар бар экен. Таштар бар мı? Тургандар ийгилген турлар. Бул жерде да ушундай чыгыш ыктымал болот. Muna бүгүн 4-ноябрь 2023-жылы saat канча болду? 1:30 болуп калды. 11:30. Saat 11:30-дагы азыркы табылган абалы мына ушундай туугандар. Муну жалпы бардыгыбыз биригип тарыхый баалуулуктун кадырына жетүү бардыгыбыздын милдетибиз, Айып. Ооба. Азыр эми бул жерде эгер мунун үстүнө эгер бул аныкталып, илимий багытта иштелип калса, мунун үстүнө кайра күмбөз койсо болобу болбойбу? Болот. Эми бул жагын кийинчерээк ачылып калса, күмбөздү да азыркы архитектуранын өкүлдөрү менен алар менен биргеликте реставрация кылып болот. Койсо болот да. Музейдин комплекске дагы жакындатуу маселесине чаман кийин дагы туристтерге дагы көргөнгө кызыктуу болот да, бул ошол ойдон калып атсачы учурда. Азыр көптөгөн мамлекеттер ушундай калтырып үстүнөн ачык айкын музей да коюп атпайбы, ошончо көрсөң. Мунун балким ушунун үстүлөрүн жаап туруп эле мындай адамдар үстүндө басып жүрүп көрө турган ошондой болсо деле болот. Анткени коңшу мамлекеттерди биз билебиз, Казакстан, Өзбекстанда, аларда ушундай кылган эстеликтери бар да, үстүнөн бул жагынан ерекше болбосо. Ошондо башкаларга да тоскоол болбойт, Ооба, башкаларга да тоскоол болбойт, элге да кызык болот, келген конокторго да кызык болот. Мейли, ишиңерде ийгилик болсун. Мына, урматтуу замандаштар, бул жерде мына ушундай иштер жүрүп жатат. Мына бул жакта дагы чоң таштар чыгып жатыптыр. Албетте мунун бардыгын илимий hadisler өздөрү изилдеп иликтеп бизге мунун эмнеге экендигин өздөрү айтып беришет деген ой тилектебиз. Мамлекетибизде тынчтык, эли журтубузда ынтымакчылык, биримдик болсун.